Кыздар, азыр мына ушу манты казандын астын жууган атам. Мына чекелери дагы бир аз майланышып кетиптир. Мынаны сүйкөдүм. Алюминийге көп койбойсуңар, бат эле аласыңар, анткени алюминийди карартып берет. Анан муну жууп атканда сөзсүз түрдө перчатки колдонгула. Кыздар, мына уже средствону сүйкөп койгондон кийин мына ушундай пенообразный болуп чыгат, майды жейт. Анан мына ушундай Фаберликтин зым кыл жуугучу менен, зым губкасы менен бир аздан кийин жууп салабыз, уже таптаза болуп калат. Азыр кулактарын дагы жуамын. Кыздар, мынаны карасаңар, мына уже сүйкөп койдум эле, майды жегенин карагыла, ужас. Ушинтип эритип, сонун кылып чыгарып берет. Руками вообще то нельзя трогать, перчатки кийип колдонгула. Мынакей, кыздар, жууп бүттүм. Колум кесилип кеткен экен, аны байкабай эле баштап алыппын. Азыр колумду бир аз тызылдатып тызылдатып, анан эртерээк шашып жууганга эме болуп калды. Бирок мына карагыла, уже май жок эч кандай, сонун болуп калды. Мына астын дагы агартып алдым. До и после видеосун көрсөңөр болот.